Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыздын темасы компьютердин кэш памятын тазалоо боюнча болмокчу. Компьютердин кэш памятын тазалап турбасак, компьютердин бош оруну толуп калып, компьютердин иштеши кыйындап калышы мүмкүн. Ошондуктан дайыма компьютердин кэш памятын тазалап туруу керек. Компьютердин кэш памятын тазалоонун бир канча жолдору бар. Биринчи жолу компьютердин кэш памятын тазалоодо ушул жерде ушул баскычты басабыз, издөөчү. Баскычты басканыбызда бизде бул жерде выполнить деген приложение болушу мүмкүн. Эгерде бул жерде выполнить деген приложение жок болсо, анда бул жака издөөчү жолчого выполнить деп жазабыз. Выполнить деп жазабыз. Выполнить деп жазганыбызда бул жактан приложение чыгат. Ушул приложениени ишке киргизебиз. Ишке киргизгенибизде бул жактан выполнить деген терезе ачылат. Бул жерге биз жолчого процент темп процент деп жазабыз. Жазып туруп бул жерден ОК баскычын басабыз же клавиатурадан Enter клавишасын басабыз. Басканыбызда проводниктин терезеси ачылат. Бул жерде временный файлдар сакталып турат. Азыр менде бул файлдар аз, себеби мен кеш памятты тазалаган болчумун. Сиздерде ушул жерде папкалар, файлдар көп болушу мүмкүн. Бул файлдардын баарын өчүрүү үчүн, баарын белгилеп алуу үчүн клавиатурадан Ctrl клавишасын басып, Powerbase'ден англисче А тамганы басканыбызда бул файлдардын баары ушундай болуп белгиленет. Андан кийин бул файлдарды корзинага кетирбестен компьютерден биротоло өчүрүү үчүн клавиатурадан Shift клавишасын басып, Powerbase'ден Делете клавишасын бассак, бизден удаление нескольких элементов да нет деп чыгат. Бул жерден биз да деген баскычты бассак, бул папкалар өчөт. Айрым папкалар өчпөшү мүмкүн, себеби ал приложениялар иштеп турушу мүмкүн. Ошондуктан бул жерден выполнить для всех текущих элементов деген жерге галочка коюп туруп, пропустить дегенди басып коебуз. Андан кийин бул жерден кайра продолжить басабыз. Ушундай болуп, бул жердеги бардык файлдар өчөт. Айрым файлдар өчпөй калышы мүмкүн. Өчпөсө алар кала берет. Эми экинчи жолу кайра эле ушул баскычка келип, мыштын сол жак баскычын басабыз. Бул жерге бул жерден выполнить дегенди басабыз. Выполнить дегенди басканыбызда ушул терезе кайра чыгат. Бул жерге жолчого темп деп жазабыз. Темп деп жазып Enter клавишасын басабыз. Басканыбызда бул жактан ушундай терезе ачылат. Бул жерде сиздерде бир канча файлдар болушу мүмкүн. Менде азыр бир эле файл турат, себеби мен кеш памятты тазалаганмын. Бул жердеги файлдарды дагы жанагындай кылып баарын белгилеп алып туруп өчүрүп коебуз. Андан кийин үчүнчү жолу бул жерден кайра эле ушул баскычты басабыз. Басканыбызда ушул терезе чыгат. Бул жерден выполнить дегенди басабыз. Бул жака prefetch деп англисче жазабыз. Prefetch деп жазып туруп, Enter клавишасын басканыбызда бизден ушундай проводниктин терезеси ачылат. Бул жактагы временный файлдардын баарын белгилейбиз. Белгилөө үчүн жанагындай эле клавиатурадан Ctrl клавишасын басып, Powerbase'ден англисче А тамгасын бассак, баары белгиленет. Бул жерден корзинага кетирбестен биротоло өчүрүү үчүн клавиатурадан Shift клавишасын басып, Powerbase'ден Delete клавишасын басып коебуз. Андан кийин бул жерден да деген баскычты басабыз. Эгерде айрым файлдар өчпөй турган болсо, бул жерге галочка коюп туруп, пропустить дегенди басып коебуз. Эми үчүнчү жолу бул жерден проводниктин терезесин ачабыз. Проводниктин терезесин ачкандан кийин локальный диск сыгыны тандайбыз. Локальный диск сыгыны тандаганыбыздан кийин бул жактан Windows папкасын ачабыз. Windows папкасын ачып туруп Software Distribution деген папканы издейбиз. Төмөн жака түшөбүз. Төмөн жака түшсөк бул жерде Software Distribution деген папка бар. Ушул папканы ачабыз. Папканы ачканыбызда бул жерде Download деген папка бар. Бул жакта загрузка болгон временный файлдар бар. Бул папканы ачабыз дагы. Бул жердеги файлдарды баарын белгилеп туруп
жанагындай кылып эле белгилейбиз. Бул жерден дагы бул файлдарды өчүрүп салабыз. Бул жерде администратор бизден администратордан уруксат керек экен. Бул жерден продолжить дегенди басып коебуз. Басканыбызда бул жердеги файлдардын баары өчөт. Андан кийин 4-үнчү жолу бул мыштын көрсөткүчүн пуск баскычына алып барып, мыштын сол жак баскычын бир жолу басып коебуз. Баскандан кийин бул жерден параметри дегенди тандайбыз. Параметри дегенди тандаганыбызда параметри Windows деген терезе ачылат. Бул жерден обновление и безопасность деген менюну тандайбыз. Тандаганыбызда бизден төмөнкүдөй терезе ачылат. Бул жерден биз проверка хранилища дегенди тандайбыз. Проверка хранилища дегенди тандаганыбызда C диски проверка кыла баштайт. Бизде локальный диск C'ыбыз 126 гигабайт экен. Бул жерде приложение и компоненты 25.04 гигабайт экен. Другое 1.27 гигабайт. Временные файлы 367 мегабайт экен. Бул жерде сиздерде дагы мегабайт, гигабайт болушу мүмкүн. Себеби азыр мен временный файлдарды башкача айтканда кешти тазалагандыктан бул жерде менде азыр временный файлдардын көлөмү аз болуп турат. Бул жерден временный файлдарды өчүрүү үчүн ушул жерди басабыз. Басканыбызда бул жактан сканирование болот. Сканирование болуп бүткөнчө күтүп турабыз ушул жердеги жолчо толгончо. Жолчо толгондон кийин бул жакта удалит файлы деген баскыч чыгат. Бул жерде сиздерде обновление Windows деген болушу мүмкүн. Ал жерде бир канча гигабайтты көрсөтүшү мүмкүн. Бул жерде параметрлерди өзгөртпөйбүз. Эч кайсы параметрлерге галочка койбойбуз. Windows өзү автоматтык түрдө галочка коет. Биз ошол бойдон эле бул временный файлдарды өчүрүп коебуз. Бул жерден удалит файлы дегенди басабыз. Удалит файлы дегенди басканыбызда очистка обновление Windows деп чыгат. Биз ушул жолчо толгончо күтүп турабыз. Бул бир канча убакытты алышы мүмкүн. Даже бир саатка чейинки убакытты алышы мүмкүн. Обновление баарын өчүргөндөн кийин компьютерди кайра перезагрузка кылып коебуз. Ушундай кылып компьютердин кеш памятын улам тазалап турсак компьютерибиз кыйналбастан жакшы иштейт.